мектеп ортоорларын өз уагында аныктоонун жана натыйжалуу дарылоонун маанилүүлүгүн эске алуу менен Кумтур Gold Company жабык акционердик коому Ысык Көл облусундагы саламаттыкты сактоо уюмдарына дарыгер лаборанттары үчүн семинар өткөрүү демилгесин колдоду. Семинардын жүрүшүндө мектеп ортоорларын дарылоодогу эпидемиологиялык көзөмөл жана лабораториялык диагностика, дарылоонун сапатын жогорулатуу, дарылануудан өтүп жаткан жарандардын тамактануусу боюнча маселелер талкууланды. Иш-чарага катышкандар бул багыттагы билимдерин жогорулатып, баалуу тажрыйбага ээ болушту. Белгилей кетсек, Кумтур Gold Company социалдык жоопкерчиликтүү компания катары кен жайгашкан Ысык Көл облусуна комплекстүү жардам берүүгө артыкчылык берип келет.